Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Бүгүн буйруса бисмилла деп ачкычтын биринчи күнүн баштайбыз. Бизге ачкыч чыгарыш үчүн ушундай макфанын жаной уну керек болот. Бизге ушул Кыргызстанда бир эле ушул макфанын жаной уну келет да, Казакстандыкы бар экен, бирок мен таппайм, постоянно ушул уну менен иштейм. Бул унда деген жанагындай кабык буудайдын сыртындагы жапайы дрождор көп болгондуктан ушул уну бизге жакшы баштапкы абалын түзүп бермекчи. Негизи 50 грамм, 100 грамм менен баштаса болот ундучу, бирок ал өтө көп болуп кеткендиктен эң жакшысы, эң жакшы грамм 25 граммдан баштагыңыздар ыңгайлуу да. Анткени биз бул ачкыны 4-5 күн тамактандырабыз да, тамактандырып отуруп бул ачкынын көлөмү көп болот. Ошондуктан 25 грамм эң ыңгайлуу грамм деп айта алам. Тамактандыр дегенде түшүнбөй калбаңыздар, ачкычка чыгарып атканда буга биз улам тамагын берип турабыз, мындайча айтканда суу менен унду берип турабыз. Эң баштапкы абалында ачкы деген ун менен сууну аралаштырганда кара буудай унундагы жана жапайы ачкылар аябай активно ойногондуктан биринчи туура эмес бактериялар пайда болот да, ошондо бурный рост пайда болот, ачкы аябай көп чоң болуп өсөт да. Андан кийин ошол маалда жанагы туура эмес бактериялар аябай көбөйүп кетет, ошондо бурный рост пайда болот. Андан биз улам суу менен унду берип отуруп ошол тамагы болот да, бул ошо ачкы ошол суу менен унду жеп отуруп туура эмес бактериялар жок болот дагы, бара бара туура бактериялар пайда болот. Ошондо гана биздин ачкыбыз даяр болуп чыгат. Ошону биз процессти ошо кормленияде тамактандыруу деп коебуз да, ошо ун менен сууну берип отуруп туура бактериялар жоготуруп, бул ошо менен питация туруп тамактанып отуруп туура бактериялар гана пайда болгондо гана биздин ачкыбыз даяр болот. Ошондо гана биз бул ачкыдан нан жасай алабыз. Ошентип ун менен сууну жакшылап аралаштырып үстүн жаап 24 саатка коюп коебуз. Жылуураак жерге коюңуздар, баштапкы абалында жылуу жерге коюу өтө маанилүү болот. Ошентип 24 сааттан кийин көп деле өзгөрүү болбойт, анткени бул жаңы эле экону аралаштырып биринчи эле күн болгондуктан көп деле өзгөрүү болбойт. Ошон үчүн эч кандай деле отметка деле койбой эле коюңуздар. 2-3 күндөн баштап биз отметка коюп баштайбыз.